Садыр Нургожоевич, мен сизге кайрылып атам. Ушу чындыкты чыркырап, мен сизден ушу чындыкты талап кылып атам. Закон ченемди чечип берин. Ушу балдарыбыз кече Сузак рыбысында иштейт эле ушулар сотрудниктер эле, карапайым элдин балдары ушу. Азыр чыркырап мына ГКМБнын СИЗОсунда жатышат ушу. Аябай кече Уртов мука алышып, кан кусуп жатат. Мына 3 бала тең азыр менин балам мына Насыров Нуралы жагы сынып кечеден бери мына кан кусуп атыптыр. Ушу эмне үчүн же взятка албаса, же бирөөнү өлтүрбөсө эмне үчүн мындай неме кылышат? Ушундай шумдукту, шумдукту өттө зомбулукту, жаман аябай кордукту көргөзүптүр бул балдаргачы. Ушу малга чейин бир да мед сотрудник барып бир кабар алып коюшпаптыр. Мына бүгүн азыр биз прокуратурага арыз жазып кайрылдык эле мына адвокат нанимать кылып эми кетишти. Ушу малга чейин балдарыбыз кандай акыбалда турат? Бир Кудай билет аны, айланайын. Улуңуздун жашоосу кандай эле? Ой, айланайын, мына уулум мына азыр мына жерде карата көз караштар болуп атат. Жалалабадта иштегенде 4 жыл болду мына жашаган жери, квартира. Барып неметсеңер деле болот, жашаган условия жок. Мына ушу айлык деп жүрүп, ушу балачы чындыкты чыркырап, ушу элди коргоп жүрүп ушу малга келдим мына. Күн түн дебей иштеп, мына 3 баласы бар. Кече жакында эле мына больницага ооруп чыгып, ооруп жатып чыкты эле ушу балдарычы. Даже ушу больницага баргандан бир күн ушу жооп сурап барып, жүгүрүп барып келгенден дагы неметет эле ушу балачы. Эми келип келип ушундай акыбалда болуп калдым. Эмне үчүн мындай? Ошо Ибрайым Шымкарбектин апасы болом. Кече ошо мыйзамсыз жерден аны кармашып, кылмышкерлердей кылып 30 альфа кирип сабап балдарын 6 сотрудникте кошуп, андан кийин ошо камераларын үзүп, эшиктерин тепкилеп киришип алып келип СИЗОго. СИЗОго алып келгенде булардын таза мезгилинде медсмотр өткөзүп, түндөсү кайра алып кирип, Кайрат деген альфанын башчысы буларды автомат менен уруп, азыр кан кусуп турат экен. Биз дагы күйүп турабыз, урматтуу Садыр Нургожоевич, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, урматтуу Улан Ниязбекович, сизден биз суранабыз, мыйзамды чечип бергиле. Биз азыр ошо балдарыбызды көрүп адвокат киргизгенибизде бирини ошо сабап койгон экен. Биз азыр военный прокуратурага кайрылдык, АКПРСКа кайрылып атабыз. Бутубуз жеткенче биз чындыкты издейбиз, бул чындыкты чыркырабыз деп келген балдар чындык үчүн иштеген, булардын эч кандай немеси жок. Кече эле булар кылмыш немени Сузактагы ошо жоголгон келинди таап сүйүнүп отурса, жарым сааттан кийин келип ушуну кылмышкерлердей кылып, буларды криминалдардай кылып кармашып, бул эмне Улан Ниязбекович, сиз сотрудниктериңизди карай аласызбы? Милиция элди коргой алабы? Сиз милицияларды коргой аласызбы? Кече күнү 26 декабрь саат 18:00 чамасында УКМК кызматкерлери тарабынан альфа кызматкерлери 30 кызматкерлер менен Сузак РИИБнин менчигине кол салып кирип, бул охраняемый объект да, бул жерге аябай жанатып шоу ажиотаж менен келишип, ичиндегилер талкалап, ошондой эле менин күйөөм ошондой эле ошолорго кошуп 6 кызматкерди кармап алышып кетишиптир. Биз угалып аябай оор абалда турабыз, анткени биз билебиз да, биз милициянын жубайы катары менен айтып кетерим, алар ишини кандай оордуу экенин билесиздер. Кылмыш, оор кылмыш иштер болгондо эч ким чыкпайт, бир эле милиция иштейт, ичин ачыгын айтканда. Эмне үчүн ошол күнү келип УКМК кызматкерлери тарабынан менин күйөөмдү, не только менин күйөөм, ошол жерде кызматкерлер 6 адам көрсөтүп ажиотаж менен шоу кылып, маска кийгизип, маска таап башыначы нарушникти кадап алып чыгып кетет. Кандай укугу бар алардын? Алар гос охраняемый объект деп, биринчиден бул мүлккө зыян болуп атат ошол жердеге. Биз кирип көрдүм, мен түнү бардым уккандан кийин, саат 14 чамасы начальникке ооба кирип сүйлөштүм ал боюнча. Кирсек чын эле талкаланган ичиндегилерчи. Бул эми мамлекеттик, эми эшиктер талкаланган. Бул билесиздер, азыр бүт бардык мамлекеттик неменин мүлктөрү бул мамлекет тендер аркылуу келип турабы? Ал тендер менен бул менчик частный менчик эмес да, аны мамлекетке биринчи ущерб государству болуп атат. Буну мен кайрылып кетерим, буну охраняемый объектке киргенде мыйзам чегинде кирип караш керек эле. Повестка берсе келбейби алар? Юристтер бардык, высшее образованный юристтер иштейт ал жерде. Бир повестка берсин, келбесин, эки повестка берсин, келбесин, үч берсин, келбесин, келбеген учурда болуптур, пожалуйста, келсин. Келбей эле анан эч нерсе кылбай эле. Ситуация боюнча айта турган болсок, ал күн 13 декабрда болгон иш ситуация экен. 13 декабрда болуптур. Иш боюнча эки жагда эки тарап урушуп кетет. Эми билесиздер, эки тарап болгондон кийин сөзсүз бир тарап довольный, эки тарап недовольный болот. Каерде көрдүңүздөр ошодурок, мен элдештирем деген маанде болгон. Биз видеолорду көрүп жатабыз, ал видеодо ачык данак эмне болгону көрүнүп жок. Монтаж ситуация, ал жерде 2 мүнөттүк видео бар, ал жерде кыркып жасап коюп атам нерсеничи.
Биздин бөгөт иш жатышат. Бөгөт коруу чарасынын менен 2 айлык булардын эмнеси каралат, либо үй калмаган жасам, үлөстө калтыруу боюнча.